Тарбияны кандай берди эле? Анткени көп жерде ошол чоң энем мени тарбиялаган деп айтып калат экенсиз. Өтө кыйын инсан болгон чоң энем, батакөй, батасы да ушунчалык бир таасирлүү, анан уккулуктуу. Анан адам алган батасын алган киши ошол замат тилеги орундалгандай бир сезим калтырган бир адам эле да. Коюлуштуруп батаны да абдан жакшы берчү. Анан уз колунан көбүрөөк төгүлгөн, боз үй көтөргөн, шырдак жөрмөгөн, кийиз жасаган, ушундай шырдак шырыган, ушундай мыкты инсан эле. Биз бала кезде ошо дээрлик көпчүлүгү ушул кийиз тебүү менен өттү биздин балалык. Анан балдар жайдын күнү бала да баары каналга сууга түшкүсү келет, сууга түшкүсү келет. Берки чоң агып аткан сууга, биздин сууга бай биздин айыл. Анан алар менен кетели десең, кийиз тебилбей калат. Жакшы өзүңдүн немеңди аласың.